Bugün эми негизи экономикабыз алга жылып туруш керек болчу. Ишканаларыбыз чыкылдап иштеп туруш керек болчу. Чакан майда ишканалар эл деген өз турмушун көрүп туруш керек болчу. Бүгүнкү жашоонун убакыт сааттарынан келип түшүп аткан пайдадан, мамлекеттин бюджетине келип түшүп аткан пайдадан биз куржалык калып атабыз. Бүгүн элдин баары митингде жүрөт же болбосо башка бир иштер менен алек болуп жүрөт да. Анан бир жагы минтип атса, бир жагынан башка инвесторлор иштетип аткан айрым компанияларды басып алуу, өрттөө деген маселелер чыгып атат. Бул биздин кандай кедерги, канчалык деңгээлде кедергисин тийгизет? Бул окуя биздин экономиканы 3 жыл артка ыргытты да. 3 жыл артка ыргытты. А ошол 3 жыл миллиарддаган долларларды бүгүнкү бийликтин башында күнө биз айтып келгенбиз. Ушуга жетет. Ушундай болот. Кылбагыла деп. Мына мен да уктум, жери өрттөнүп атат дейт. Башка жери кудай жалгап талоончулук болбой алган кудай жалгап. Бирок жашоочулар да дүрдүр зирдир деп магазиндердин баары токтоп бүттүгү. Анан эң негизгиси Кыргызстанга келе турган инвестор бербейт да эми акчаны. Мына жаңы эле ишенип калган. Эй, ушул Кыргызстанга мен инвестиция кылайын, ушул жака бир завод курайын, ушул жака бир нерсе. Болду эми дагы эми жалдырап дагы 3 жыл күтөбүз. Дагы 2 жыл күтөбүз. Жалдырап белгиле. Мына ушул бизди бүгүнкү бийлик, мына бүгүнкү дагы деле туралар бийликте. Бүгүнкү бийлик ошол Кыргызстанды чөгөлөттү. Ошонун наалаты ушулардын башында. Кыргызстанды булар дагы бир чөгөлөттү. Кыргызстан намысын чөгөлөттү. Кыргыз элин чөгөлөттү. Кыргызстан экономиканы чөгөлөттү. Ошол наалаты ушуларга тиет. Чөгөлөп бердик. Экономика чөгөлөтсө биз кайка корабыз? Биздин уул кыздарыбыз кор болот эми. Азыр канча киши кул болуп кетет бакыт издеп башка өлкөлөргө. А жумуш жок болсо, инвестиция келбесе, экономика токтосо. Наалат ушуларга. Наалат. Мына эмки бийлик да ошо наалатты унутуп коюп, 12 саатты унутуп коюп. Бүгүн келечектеги наалатты башына үйүп атат.